Кыргыз-казак чегарасы аркылуу ташылган жүктөрдү текшерүүсүз өткөрүү макулдашылды. Ага ылайык бардык автотранспорт каражаттарына карата көзөмөлдөп өткөрүү иш-чаралары токтотулат. Өлкөдөн Казакстанга, Орусияга бараткан жүк ташуучу унааларга навигациялык пломбалардын жардамы менен мониторинг жүргүзүү боюнча сынамык долбоор 10 сентябрдан 10 декабрга чейин ишке кирди. Андан соң күчүнө кирет. Кенен кабарчыбыз айтып берет. Владимир Шумаков 2014 жылдан бери Россияга ар кандай товарларды ташуу менен алектенет. Алсак кийим-кечек, кургатылган жемиштер, жашылча, металл сыныктары жана башкалар. 2 жыл мурун ал өзүнүн жеке жүк ташуучу компаниясын негиздеген. 2-3 жылдан бери башка экспорттук компанияларда эле чек аралардагы текшерүү көйгөйү жаралып келген. Айтымында товарды текшерип жаткан кызматкерлер аларга протокол же текшерүүнүн себебин түшүндүрбөй убакытын алышчу. Кесепетинен кардарларын жоготуп, чоң чыгымдарга туш болгон. К этому шли очень долго, упорно, тяжело. Чегарадагы текшерүү чоң көйгөйлөрдү жаратат. Ал азык-түлүк продукцияларынын бузулуп кетип, кардарларды да жоготууга алып келет. Унааны текшерип, штраф стоянкага токтотуп койгон учурлар да болду. Штраф стоянкага ошондой эле жумушчуларга акчасын төлөп берип, жыйынтыгында чоң чыгымдарга учурадык. Ушул көйгөйлөрдү чечүү үчүн кыргыз жана казак тараптар көптөн бери сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келген. Эми бул маселе чечилди. 10 сентябрдан баштап навигациялык пломбаларды колдонуп, унааларды көзөмөлдөө боюнча сынамык негизде долбоор иштеп баштады. Анын жардамы менен транзиттик жүк ташуучу унаалар көзөмөлдөнөт. Бул навигациялык пломбалар маячок катары иштейт. Онлайн режиминде караса болот. Жүк ташуучу каякка баратат, кайсыл чек арадан өтүп атат, кайсы өткөрмө пункттан өтүп атат же кайсы адреске баратат. Бул натыйжаларга жетүү үчүн көп эмгек жана убакыт талап кылынды. Долбоор 10 декабрга чейин сыноодон өткөрүлөт. Ошол убакка чейин казак тарап ташылып келген товарларды текшербей, документтерин гана көзөмөлдөп турат. Кошумча текшерүүлөргө туш болгон айдоочулар аны видеого тартып, экономика министрлигине, салык кызматына же элчиликке жөнөтүүсү зарыл. Бирок өлкөнүн беделине шек келтирбөө үчүн эксперттер келишимди бузбоого чакырышат. Просим не заниматься лжетранзитом, стараться декларировать документы. Айдоочуларды жалган транзит менен алектенбөйгө чакырам. Документтерди убагында декларациялоого аракет кылгыла. Казакстан менен талаштуу маселелер болбош үчүн туура документтерди бергиле. Эгерде Кыргызстандан Казакстанга импорт жеткирилген учурда атайын жүк түшүрүүчү жер көрсөтүлөт. Ал жакка чейин эч кандай бузуулар болбошу керек. Ташуучулардын пилоттук долбоорго катышуусу ыктыярдуу жана акысыз негизде ишке ашырылат. Мында контролдук иш-чаралар навигациялык пломбаны өз алдынча ачууда, пломба менен 1 сааттан ашык байланышта болбогондо, пломбасы бузулган учурда, активдүү бара жаткан транспорт каражатынан чиркегичти ажыратып койгондо жана маршруттан 1 чакырымдан ашык аралыкка кеткен учурларда гана жүргүзүлөт. Айнура Жанышева, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек.